Шаарыбыздын центринен, өтө сонун локациядан бир бөлмөлүү батир сатылат, достор. Караңыздар, жаңы ремонт болуп бүткөн, бүт баардыгы бар. Келесиздер, жашайсыздар. Туугандар, сатылуучу батир мына ушул жилой комплекс Лайф Парктын бешинчи кабатынан чыгууда. Караңыздар, келе жолун түшүнүп алыңыздар. Мен турган жер бул Алымбек Датка көчөсү, шаарыбыздын эң негизги, эң центральный көчөсү, туугандар. Мына ушул мэриядан эле, площадьтан эле болгону бир аз, бир 200-300 метр чыксаңыздар, мына ушул сол тарапта жайгашкан Алымбек Датка көчөсү. Мына бул жерде Исламбек кафеси бар, туугандар. Бул болсо Аманат Сити курган үйлөр. Кыскасы, туугандар, шаарыбыздын эң сонун локациясы. Мына Лайф Парк, бул жактан киресиздер, туугандар. Сол тараптан эсептегенде, так, экинчи подъезд болот, адашпасам. Ооба, жүрүңүздөр, достор. Бешинчи кабатка чыгасыздар, мына ушул оң тараптагы негизги эшиктен кирип келесиздер, туугандар. Караңыздар, брондолгон сонун эшиктер экен, жаңы ремонт болуп бүткөн. Мына ремонтун караңыздарчы. Киргенде эле сол жака күзгүнү орноткон. Жалпы аянты 52 квадрат метр. Мынакей, бул жагы санузел, кладовка, ашканасы, нары жагында бир бөлмөсү и бул жагында бир бөлмөсү, туугандар. Эки бөлмөгө жасалган бир бөлмөлүү батир. Ремонтун көрүңүздөр. Буюрса, ким алса дагы, биринчи хозяин болот. Жүрүңүздөр, бул жактан баштайлы. Мына бир бөлмөсү. Так, мына көрүңүздөр потолокторуну, гипсокартон менен жасалган. Бул жагын бөлүп, туугандар, форточкаларды койгон. Мына ушундай, асты ламинат. Сонун, достор. Мына эшиктерин да караңыздарчы. Эми санузелин көрсөтөйүн сиздерге. Мына көрүп коюңуздар санузелин. Охо, аристон бар, күзгүлөрү, ванна, раковина, кыскасы, бүт баардыгы бар, достор. Сонун кафелдер менен кафелдешкен. Бул жагы, так, кладовкасы экен. Негизи бул жагы ажаткана кылып койсоңуз деле болот экен, туугандар. Эми мына ашканасын көрүңүздөрчү, достор. Охо, ашканасы машалла сонун экен, достор. Бул жерге столдор коесуздар, кеңири болот. Мына раковина бар, газ плита бар, утюжка бар, достор. Коммуникация баардыгы центральный бул жерде. Газ, свет, суу, паровой отопление баардыгы центральный. Бул жеринде терезеси бар экен бир. Эми жүрүңүздөр, бул жерин көрүңүздөр. Лоджия деп коебузбу? Панорамный вид болгон терезеси. Мынакей. Бул дагы күнгөй бет. Бул экинчи спальный бөлмөсү болду. Көрүп коюңуздар, экинчи спальный бөлмөсүнү. Локация чындыгында өтө мощный жерде. Мына караңыздарчы, Ак Бура дарыясы. Күнгөй бет. Болгону дагы бешинчи этаж, достор. Көрүңүздөр, бешинчи этаждар өтө тез сатылат. Жакшы. Мына ушул, туугандар. Көрүңүздөр, планировкасы өтө сонун болгон, жаңы ремонт болуп өткөн. Келесиздер, жашайсыздар. Квадраты 52 квадрат метр. Так, теплый пол бар экен, бул оюмча санузелдик окшойт. Мына ушундай, туугандар. Документтер баары так, ДДУ боюнча. Баасына келсек, баасы 64 000 долларга бааланды. Дагы, туугандар, бир аз соодасы болот. Төмөн номерин калтырам, кимге кызык болсо, чалып байланышып сатып алсаңыздар болот, достор. Көрүңүздөр. Өтө сонун ремонту менен бир бөлмөлүү батир.